Достор, бизде мына саналуу гана 11 мүнөт калды мына. Туура эсептедим. 11 мүнөттүн ичинде биз тезирээк биздин бүгүнкү коногубуз менен таанышып өтөлүз. Сиздерди коноктоо маданияттын мыкты кызматкери жана биздин кандай десек, элдин айтор биздин сүйүктүү байкебиз. Кайрат Салмакеев бүгүн таң шоуда. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Саламатчылык. Манайыңыз жакшыбы? Кош келдик. Абдан жакшы. Сизди көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Кандай жаңылыктар болуп атат? Жаңылыктар ырдап жүрөбүз, бийлеп жүрөбүз дегендей, концерттерге дайыма катышып жүрөбүз. Ошо. Эмне эле бүгүн коридорубуз нурга бөлөнүп эле башкача эле түс келет деп коймун. Көрсөтүп саат 9:30 чакырып койдук элек. Немистик тактык менен саат 8:30 келип калган экенсиз. Негизи тактык сиздин сиз сыйктанган сапаттарыңыздын бири деп эсептейсизби өзүңүз? Тактык, жоопкерчилик. Вакыт боюнча албетте негизи чындыгында баягы окуучуларды сабак берип атканда аларды требут этесиң да убагында кел деп анан өзүң дагы убагында келбесең эми алар өзүлөрү мени кайра уят болуп коюшат ошондуктан аракет кылам да убагында келгенге кечээ күнү сизди бир шектин бир бурчуна концерттен көрүп калдык балдар менен иштешиңиз баягы бир мындай өзүм дагы бир күбө болдум да негизи балдар жана балдарга тарбия берүү педагогикалык кызмат мугалимдик кызмат сиздин жашооңузду бир акыркы орунду ээлебесе керек себеби дегенде балдарды көргөндө кайрат экебиздин көзү балбылдап жанып жан дүйнөсүн берип иштеткенсиз да мугалимдикке кантип келип калдыңыз сольдук мындай сольный карьера деп коет эмеспи ошондо улантып деле жүрө берсе болот эмеспи мисалы чындыгында баары бир алма шагынан алыс түшпөйт дегендей эле биз өзүнчө бир династия деп койсом да болот да себеби дегенде мен ата энем дагы мугалим болгон анан чоң аталарым чоң энелерим дагы тай аталарым да бүт бар тең мугалимдер да анан кийин баары бир мугалимдик кесипке баягы аркалап өзүң дагы ошо жүрүп калат экенсиң да баары бир окуучуларды тарбиялаганга эме эң сонун Кайрат мырза ал эми сиз кайсы музыкалык инструменттерде ойной аласыз комузда оз комузда кагам кылкыякта жакшы мындай ырдап тартып эметип жүрөм азыр болсо биз сизден бир чыгарманы сураналы тезинен кайсыны эмнени аткарып бересиз бизге кимдин автордугуна таандык көлжээге деген чыгарманы аткарып берейин келиңиз анда көлгө барып келели бир көлгө барып келели анда макул көлжээгинде отуруп э кыялданып эртерээк айтып коеюн баарыңар көлгө сезон башталды дейсизби айтыңызчы мына жайдын келиши менен чыгармачылык адамдар комузчу чопо чорчулар ырчылар баардык кай кай жерге тарап кетишет жай негизи кандай өтөт сиздерде сиздер тарапта эс алганы көлгө барабыз дегендей адаттагыдай эле аны менен биргеликте баягы окуучуларды
эс алдырганы, аларды даярдаганы, баягы өзүнчө бир лагерлерде болобуз дегендей. Ошондой эле гастролду күтүп атат болсо керек. Ошону айтатты. Албетте, гастролду даярды кылып, концерттерди баягы жаңдан үйрөнүп келе жаткан биздин ырчыларды студенттерди даярдоо иретинде сахнага кантип чыгыш керек, кантип эме ырдаш керек, көндүрүш үчүн баягы жер-жерлерди, айылдарды кыдырабыз дегенде. Мына ушул гастролдоп калдыңыз, ушул кыш мезгилинен айырмасы барбы? Жайында жасалган гастроль менен кыш мезгилинде жасалган. Кышында чындыгында окуу сезону болот да. Анан кийин кышына деле чыгал десек, клубтардын баардыгы эң суук. Суукта бизде ырданга болбойт. Анын ошондуктан чыга албай калып атабыз да. Канткенде ырдагына болот сиздерге? Себеби үндү биз баягы эл суранып калат го. Ай бир ырды төгүп салбайсыңбы деп. Бирок аны айтканы менен айткан бир жөн да, ырдашы бир жөн. Ал тамак жанагы үн балямталары канткенде жандуу организм эмеспи? Сиздер мына ушул окуучуларыңыздардын үнүнө сактоо үнүнө бир барктоодо бир өз багытыңыздарды бересиздерби? Албетте, ар бир ырчынын өзүнүн кандай десем ылайыктуу ырлар болот да. Ошол боюнча бир аз маалымат беребиз, андан кийин аларды баягы муздак ичпе, үнүңдү сакта, жок эле бир температурада кармаш керек, ошолордун баарын тең үйрөтүп эме кылабыз да. Анан кандай баягы тамгаларды туура айтыш керек, ошолорду үйрөтүп эме кылабыз. Кайрат мырза, сиздин негизи таңыңыз кандай башталат? Эртең менен канчада ойгоносуз жана балким мисалы көзүңүздү ачтыңыз, күнүңүз эмнеден биринчи башталат? Балким кофеден демекчи, балким чөнтөк телефонду алып чыгып өзүңүздүн почтаңызды текшересиз. Чындыгында эртең менен турганда эле баягы кичине тоок бокторум бар дегендей, ошолорго жем чачпасам алар жанымды койбойт, дайыма кыйкырып. Анан кийин баягы даярдан алыс дегендей. Мерген турган агабыз тууралуу өзүңүз билдиңиздер тууралуу. Ужас деп жазган экенсиз. Ат койбойм, мен ат койбойм. Кайраткей, сизден чыгарма сураналы. Убактыбыз аябай аз, бир кыскараак чыгарма болсо, бир төгүп ырдап бериңиз, биз болсо рахаттаналы. Конокто бүгүн бизде маданият мыкты кызматкер Кайрат Салмакеев, келиңиз. Ошол кымбаттуу
кол чабалар, азаматсыз чоң рахмат сизге. Бүгүн бизде конокто маданияттын мыкты кызматкери Кайрат Салмакеев болду. Бар болуңуз, сагатайбыз, бар болуңуз. Чоң рахмат сизге. Үнүңүз өчпөсүн эч кайсы вакытта, комуздун да үнү өчпөсүн, сиз да бар болуңуз. Ар дайым арабызда.